Çegara koopsuzluğu boyunca aytsam, Sadır Nurkojoyevdin çegara meselesinde bir gana pozisiyası var. Çegaranı tınçtık jana diplomatiyalık yol menen çechüü. Biz bu tapşırmanı bolgun hareketibiz menen atkarıp jatabız. Быйылкы жылдын 1-февралында Өзбекстан Республикасынын президентинин биздин өлкөгө болгон мамлекеттик иш сапарынын алкагында чегаранын айрым участокторун делимитациялоо жана демаркациялоо жөнүндө ратификациялык грамоталар алмашуулар болду. Бул чынында тарыхый жетишкендик болгон. 6 айдын ичинде Тажикстан Республикасы менен чегара инциденттери катталган жок. Ушундай эле тынч болсо экен. Биз буга бардык аракетибизди жумшап жатабыз. Мамлекеттик чегаранын 361 жарым чакырымында зымдар тартылып, инженерлик жабдуулар өткөрүлгөн. Анын 12 километр 600 метри быйыл тартылды. Жыл аягына чейин 70 километр чегара тилкеси бекемделет.